Биз азыр мына Старый Толчокто жүрөбүз, Орозбекова көчөсүндө. Мына Орозбекова, могу көчө кайсы эле кесиши? Орозбекова Фере. Фере деген, Орозбекова Фере деген көчөсүндө. Мына бул жерде мына казандар бар экен, тачкалар бар экен, ушулардын бааларын силерге айтып бере элем. Мынау могу кайсыныкы дедиң, мынау? Кел. Жок, сени тартпайм. Казан. Өзбекстанга. Өзбекстандын казаны, э? Эми ушунун размерлери канчадан канчага чейин бар ушуларда? 30 литрден 250ге чейин бар. 250гө чейин. Ошондо 30 литрин канча сом болот дейт? 30дугу 1000 сом болот. А 250 литрин канча сом болот? 6500. 6500. А булар ошолордун ортосунда баалар экен, э? Ошолордун ортосунда Мына баалар. ушул жигиттер мына мондай казан сатышат экен. Өзүңдүн телефон номеруң, атыңды айтып койбойсуңбу? Өзүмдүн атым Бактыбек. Телефон номер? Телефон номер 578, то есть 0708 988 555. Мына ушул телефондо экен. Мына Орозбекова и Фере деген көчөнүн кесилишинде. Азыр мына жерде дагы муну казандан башка дагы мына жерде Радиаторлар бар. тачкалар бар экен. Радиаторлар. Мына радиаторлор бар экен. Эми ушул радиаторлордун канчадан кетип атат ушулар? Булар 280ден 500 сомго чейин бар. 280ден 500 сомго чейин экен мына радиаторлору. Кайсысы ошондо 280 болуп калат ошондо? Жууп ал бир сыйра жуулуп тазаланып чыккандары. А беркинин баасы экөөнүн? Жаңылары 380, 400. Жаңылары булар, э? Мына. Кызылдар жаңылар, серыйлар буулар. Мына буулар экен, мына серыйлар, кызылдары жаңылар экен. Ушулардын эмесине жарашабы эми? Тиги эмне, жанагыдай эмне деп койчу эле тиги? Каждый штугу болот булардыкы. Секция деп коет. Секциясы. Ошого жараша кетет, э, баалары, э?